Эрмамат Султановичтин сөзүнө улай эле улап кетсем дейм да. Эмне дегенде, өтө мындай маанилүү маселени көтөрүп атат да. Биз азыр мына экологический, экономический, финансовый нарушенияларды мына көрүп атабыз да, туурабы? Мына канча былыктар эми чыгып атат. Мына ушул маселелерди өзү биздин ошол Центеррадагы, Кумтөрдөгү совет директоровдогу биздин өкүлдөрүбүз муну ошол башынан эле караш керек эле да. Мен байкап отурам, ушул жерде бизде эксперт болуп кирдиби Ибраев? Мен бул кишини жакшы билем. Ошол Кумтөрдө совет директоров болуп турганда, кайсы жылдары совет директоров болуп тургансыз, Ибраев? 2011, 2013, 14, 13кө чейин, 14. Канча жыл? 3 жыл. 3 жыл. А бир эле сиз эмес, ал жерде үч киши болгонбу биздин Кыргызстандын атынан? Киши болгон, үч киши. Айлыгыңыздар жылына канча болгон? Не помню. Бизде точно информация бар. Сайтта бар, карасаңар болот. Жок, айтып коюңуз эми, эмне? Эсимде жок. Менин билишимче, 188 000, 200 000 доллар жылына. Мына ошончо айлыкты алып, биздин Кыргызстаныбыздын кызыкчылыгын коргобой, ошол жерде Канаданын же болбосо ошол Кумтөрдүн адвокаты болуп отурган биздин Эргулдар биздин арабызда отурбайбы? Анан кантип биз ишенебиз? Биз бир жоого чыгып атканыбызда бир катарыбыз, угуп турсаңыз, бир жоого чыгып атканыбызда бир катарыбызды карап албайлыбы, бир ишеничтүү адамдар менен кетип атабызбы же жокпу деп. 200 000 деген долларды алып алып, мына азыр чыгып атат баардык нарушениялары. 2012-жылы Садыр Нургожоевич комиссия түзүп, биз ошондо депутат элек, комиссия түзүп, ушул маселени Жогорку Кеңешке алып чыкканда, Жогорку Кеңеште мына ушул Ибраевдер Кумтөрдүн кызыкчылыгын защищать эткен ошол жерде. Ишенбесеңиздер, интернеттегини ачып караңыздар. Мына экологический, экономический, финансовый нарушениялар эчтеке жок, мына баардыгы жакшы деп. Мына интернетте турат. Биз ошол кезде депутат элек. Биз национализацияга, денонсацияга биз Садыр Жапаровдун немесин колдоп, баардыгыбыз за бергенбиз. Эми бүгүн ошол күндөрү баарды эчтеке жок, баардыгы жакшы деп, эми бүгүн биздин арабызда мындай анча мынча мындай тайный нерселерибиз болот мамлекеттик кызыкчылык үчүн. Анан кийин арабызда мындай шпиондор отурганы кандай болот? Ошон үчүн, Акылбек Усенбекович, биз мына комиссиянын эксперттерини, тиешелүү адамдарды алып атканда мындай тарыхыны, таржымалыны карап туруп алышыбыз керек. Бул жерде мамлекеттин кызыкчылыгы биринчи орунда турат. Азыр мына эксперттерден карап көрсөм, үчөө тең ошол кездеги совет директоровдун мүчөлөрү экен. 200 000 долларга жакын акчаны алып алып, эмне кылып отурушту? Өзүнүн милдетин так аткарбай. Мына Эрмамат Султанович так айтты азыр. Ар бир биздин Кумтөрдүн кызыкчылыгыны каралып атканда добуш көтөрүп, добушка салат. Мына ошол кезде булар макулдугун берген. Биз мына комиссиянын чечимине биз так киргизип коелу. Ошол кездеги бүгүнкү күнгө чейин совет директоровдун мүчөлөрү, тиешелүү мүчөлөрү укуктук баа берилсин ошолорго. Эми бул баардык мына экологический, экономический, финансовый нарушениялардын баардыгы бүгүн чыгып калган жок да. Бул канча жылдан бери чогулуп отуруп неме пайда болгону да бул. Ошол кезде биздин өкүлдөр эмне кылып отурушту ошол жерде? Мына 2009-жылдан 2020-жылга чейин Алекс Стюар деген биздин лаборатория бар, мамлекеттик эмес, чет мамлекеттин лабораториясы, уюму. Мына Кумтөрдөн неме алган, проба, анализ 2020дан, 2009дан 2020-жылга чейинкини бизге бергилечи. Давай мындай бир жоого чыгып атканда бир арабызды тазалап албайлыбы? Анан булардын бүгүн, кечээ булар эчтеке жок деп атып, бүгүн кантип, биз кантип ишенебиз? Баардык информацияны биз бүгүн тиешелүү өздөрүнүн жетекчилерине жеткирип аткандыр, мурдакы соратниктерине. Мындай ачык айтайлы, коркпой эчтекеден. Анан катарыбызды тазалап алайлы. Эртең барып баткакка батып калбай. Бизди баткакка батырып кетет. Рахмат. Рахмат, Өмүрбек Мирзаевич. Туура позициялардын баарын көтөрүп атат бирок. Мына менде фамилиясы бар. Калинур Садыров, член экспертный группа бизде азыр. Ошол кезде бывший член совет директоров болгон. Нурлан Кыштабаев, Ибраев Карыбек, мына үчөө тең ошол кездеги совет директоров болгон.